ошол 7 жыл бою муну бүт жетекчилер, бүт кыргыз эли билет. 1 гектар жерден 90 центнерден буудай. Кайсы жылдары? 85, 86, 94 жылга чейин түшүмдүрдү өтө күчтүү немеде көтөрүп келдим да. 1 гектар жерден 90 центнерден же болсо 99 тоннадан буудай алып турганмын. 1 гектар жерден жүгөрүдөн 225 центнерден жүгөр алганмын. 1 гектар жерден 1000 центнерден ашыкча жашылча жер жемиштер жетти. Ошонун эң бир жомоктуу, сырлуу жери органикалык жер семеткич биогумус. Мына тооктун кыктарыны Өзбекстандан алып келип шарбат кылып агызып туруп, укмуш түшүмдү көтөрүп койгом да. Сыры ошондо Аскар Акаевич, биздин биринчи туңгуш президентибиз, ошол немеден прессадан журналисттер келип тартты, 300-үндө кеткен. Ошондон мен эмгегимди эң жогору баалап, жогору айтып кеткен баалоо сыйлыктарды берип, анан ошондо биздин Баткен областынын губернатору Мамат Айбалаевич иштеп атканда ошого менин көзүмчө Мамат Айбалаевичка Аскар Акаевич айтканда мен Зууракан Кайназарованы кайтыш болду десем кайткан эмес экен. Бул Райхан Салиев экен, муну баатыр кылып бергиле, буну мени Манас ордени бергиле дегенде ошол нерсе берилбей калды да. Бул жакта дагы тааныш билишчилик болуп башка кишилерге кетип калдым. Мен мундан неме демекчимин. Ушул неме азыр ушул күнгө чейин бул тааныш билишчилик, коррупция деген нерсе шунчалык мисалы үчүн мен өзүмдүн неримди жеп бүттү да, мен кыйналып атам да шулар менен күрөшөмүн деп. Мына 2015-17 жылы мени Кыргызстанга кызмат көрсөткөн деген наамга көрсөтүштү да. Анан барып министрликтер, биздин айыл чарба министрлигине барганда, айыл чарба министрлигиден менен акча сурашты. Керек болсо ошол жерде менин комиссияга кире турган делаларымды бербестен бир жумага чейин алып жүрүштүлөр. Бул жерде аябай кыйнашты. Араңдан зорго алып туруп ошо немеге 7-нчи комиссияга алып барганда, комиссияда акча бербесеңиз бербейбиз деп ачык эле жер акча сурашты да. Мен өмүр бою балалыгымдан акыл эс тарткандан ушул күнгө чейин айыл чарбада иштеп, бир жерден экинчи жерге өмүр бою сылжыган киши эмесмин мен. Ошончо билимим болуп туруп мен кресло сураганым жок. Бир жерде жайыл башчы болуп иштейин, жайыл өкмөтү болуп иштейин, же болсо мындай бийликти бергиле деген жерим жок да. Себеби мен ушунчалык жан дүйнөм айыл чарбага өтө тыгыз байланышып кеткен. Мен айыл чарба үчүн жаралган кишимин да. Кандай ушундай эмгегим менен, таза эмгегим менен рекорд коюп тур. Ушул күндө дагы мен эч качан жаңылышпай айтамын. Органика өндүрүү боюнча Орто Азияда биринчи немеде кетип атамын. Орунда кетип атамын. Азыр 200 тоннадан ашык биогумусту дыйкандарга бердим. Миңдеген, миллиондогон сандагы сөөлжандарды дыйкандарга бердим. Мен ушинтип кечеги күн өмүр бою колумдан кетмен түшпөстөн, бутумдан керзеби өтүк түшпөстөн мен эмгек кыламын. Кандай ошол акмактар, мошенниктер, коррупционерлер менен акча сурап туруп, ошол акча берсеңиз мен сизди кызмат көрсөткөн наамды алып берем дейт. Бул өтө уятсыздык да. Мындай коомдо мен эч акылым жетпейт. Күндөн күнгө коррупция өсүп атат. Күндөн күнгө коррупция өсүп атат. Биздин президентибиз коррупцияны жок кылабыз деп неме кылган сайын күндөн күнгө коррупция өсүп атат да. Эч мен мисалы үчүн мен ушул азыр 67ге чыккан кишимин. Ошончо өмүр бою айыл чарбада иштеп, өмүр бою эл менен иштеп туруп, жер менен иштеп туруп, мунчалык коррупция күчтүү болгонун көргөн эмесмин. Шунчалык коррупция күчөт. Эч жерде барып бир нерсе ишти кылганга эч мүмкүнчүлүк болбой жатат да. Дыйкандарды шунчалык кыйнап атат да. Мына бир дагы азыр биз органикага каалабасак органикага өтүшүбүз керек. Канчалаган жылдар бою биз минералдык жер семтиш келип бүт бардыгын. Азыр мен базарга барсам, базарда селитранын мачабынан житип кеп турат. Помидорго сагам, помидордо 4 нитрат көп. Бадыранга саган, бардык керек болсо зелендерге чейин саган да. Биз кандай жашайбыз? Немелер, мен суранып кетерим. Келгиле биз органикага өтөйлүк. Шунчалык өзүбүздү өлтүрүп атабыз. Бирөө өлтүргөн жок, өзүбүздү. Кичине бала чакамды багып алайын деп туруп ошого селитраны салып атат, маштап салып атат. Уулуу химикат, бийлик-сегиздерди салып атат. Алып келип 5-10 түйүнү пайдаланып калайын деп базарга келип сатып балдарыбыз орукчан болуп атат.
Азыр балы энен 6 миллион калк боло турган болсо, 6 миллион калктын энесинин курсагыдагы бала нитратты жеп отурат. Бала төрөлөрү менен жүрөк кемтиги, боор оорусу, рак, сахар толгонтого немелер болот. Ушулардын бүтө келип чыгыш өзөгү ошол экологияда. Экологиянын бузулгандыгы, жер жемиштердин курамында нитраттардын көп болгондугу. Сиз өзүңүз кайерден болосуз? Мен өзүм Кадамжай районунун Кызылбулагы айылы өкмөтүдөн болом. Туулган жерим ошол. Бул жерге менин кеп калган немелерим 84-жылдары келгемде. Баягы 84 союз мезгилиде немеле агрономдорду, директорлорду, медиктерди, кыскасы кадрларды бир жерден экинчи жерге котортуруп иштетти деди да. Мен келгенде бул жерде өтө маданият деген, мындай социалдык немелери өтө бир мындай чектелген айыл болгон экен да. Суу жок. Мындай элдердин түшүнүктөрү дагы неме баня деген нерсе, мектеп деген, садик деген нерселер болгон эмес экен да бул жерде. Мындай райондон эң артта калган айылдардан болгон экен. Ошо мен келип бу жерде агроном болуп иштегенимде мен бул ушул айылды, Паткоз айылыны жакшы бир айылдар катарыга кошойлук деп каттуу темп менен иштеп, анан элдер дагы мени жаман көрчүдө да. Анан элдер жаман көрчүдө. Себеби мен суу келип, эгиндерге суу келип калса, мен чыгып уктабагын. Уктабайсың. Кирип туруп бир төшөктөрүн дагы эшикке ыргытып берген күндөрүм болгон да. Иштебей уктап. Суу келдиби? Суу кетти. Уже башка немеге кетти. Моментиде сууду аласың, коесуң, башка жок. Ушунчалык талапты жок. Суу кайсы жерден келет суу? Бул суу бизде ушул күнгө чейин Өзбекстанга көз карандыбыз да. Өзбекстандан келет да. Ошондуктан бизде өтө суу тартыш мезгили да. Суу аз бул жерде. Мына ушул бакта азыр ушул жерде турабыз. Мен бир нече жолу ошо немелерге, мураптарга айттым. Мына уже май кирип атат, бир жолу суу ичкен жок да. Бул жерде жашаган балдар барды Россияда мигрант болуп иштейттер. Биз мигранттарга жардам беребиз. Мигранттар байытып атат. Мигранттарды кош колдошубуз керек дейт. Кана кош колдоо? Мен жөн дегенде телефонда бир 5-6 жолу айткам. Балдар суу бергиле, суу бергиле. Өсүм мына өрүктөр менин азыр 1000ден ашык өрүгүм бар. 1800 дана өрүгүм бар ушул жерде. Бир 2000-3000 терегим бар. Толтура Орто Азияда канысы өсүмдүк боло турган болсо, бүт баары менде бар. Суудун маселеси кандай кылса болот бул жерге? Суу маселеси бул жерде эң туура маселе суроо берип атасың. Бул жерде кадрлар маселеси өтө жакшы болуш керек да. Кадрлар маселеси Советтер Союзунун алдында өтө курч болгон. Саясат өсө курч болгон. Бүгүн отчет, бүгүн кылган ишиңе кечкүнү сөзсүз түрдө чогулуш болуп туруп биз отчет берселик да. Канча жер сугарылды, канча центрден түшүм алды. Жетекчилер тынымасы. Мына өтүп кетир раматылык Муфтар Нургазиев бизде аким болуп иштеп турганда. Түнү мен алиге эсимде жок да. Мен жошукта жүгөр эккем, жүгөрүм аябай жакшы болгон. Гектардан 180 центнерден урожай берип атканда түнү